Май күнү энелер күнүнө карата Москвада камгөрүү кыз-келиндер кеңешинин майрамдык кечеси болуп өттү. Кечеге Кыргыз элчилигинен, миграция бөлүмүнөн, Кыргыз диаспорасынан жана башка коомдук уюмдардан мекендештер келип катышты. Камгөрүү кыз-келиндер кеңеши 2016-жылы Москва жана Москва областында түзүлүп, 2018-жылы расмий түрдө катталган. Аталган кеңеш кыргыз аял затынын миграциялык жашоодо туш болуп жаткан маселелерин чечүүдө алгылыктуу иштерди жасап келе жатышат. Кеченин ачылышында кеңештин жетекчиси Токтоган Эсенова өз сөзүндө буларга токтолуп өттү. Бул биздин аялдар кеңешинин логотиби 3 мааниде түшүндүрүлөт. Биринчиси бул эненин жүрөгү. Бул эненин жүрөгү. Эненин алып бештеп колу баланы бакытка узаткан жолу. Эненин колу. Жараткандын деңиз сымал чалкыган мээримин тамчысы энелердин жүрөгүндө экенин талашсыз экен. Себеп биз бул эненин жүрөгүндө эненин мээрими төгүлгөн, эненин мээрими чексиз, эненин жашоосу башат экенин биз богуруки логотипибизден эң 3 маанине коюп туруп логотипти түзгөнбүз. Бул биздин логотипти эң негизги 3 маанини айткан себебибиз эне деген кандай биз эненин жүрөгүндө баарыбызда балабыз бар. Эне балдарыбыз үчүн энебиздин өзүбүздүн энелик мээримибиз, жүрөгүбүз чындап келгенде жаныбызды бергенге да даярбыз. Ошондуктан бул эненин жүрөгүнөн чыккан логотип болот биздин. Урматтуу бүгүнкү энелер күнүнө арналган энелер аалам жарыгуу аттуу майрамдык кечеге кош келипсиздер. Мына бүгүн ушундай салтанаттуу кечеде отурат экенбиз. Баарыбыздарга бул дүйнөнүн жашоого дем берген энелер күнүнүн майрамы менен чын жүрөгүмдө жана кам көрүү кыз-келиндер кеңешинин атынан сиздерди куттуктап кетемин. Куттуктоо менен бирге көп нерселерге токтолуп кетмекчимин. А дегенде эне деген ким? Эне деген үч дамгадан турган, сөз канчалык керемет камтып турган эң кымбат, эң ыйык, асыл жан, ал үй бүлөнүн куту, жашоонун башаты, каарманы, айтор бардык жакшылыктарды өзүнө камтып турган боорукер, мээримдүү, балдарына жараша болгон сүйүүсү, чексиз жана дүнүйөсү назик жан. Энени урматтоо, сыйлоо, билүү биздин милдетибиз. Көпчүлүк учурда жаш кыз-келиндер сабатсыздыктан ар кандай маселелерге туш болушат. Кыз-келиндердин маселелерин чечүүдө аларга юридикалык, медициналык, ден соолукту чыңдоо боюнча адистер өз жардамдарын көрсөтүп келишет. Камгөрүү кыз-келиндер кеңешинде юристтер, врачтар, мугалимдер жана башка ар кайсыл тармакта иштеген айымдар бар. Энелер күнүнө арналган бул майрамдык кечеде кеңеште мүчөлүктө турган айымдар өз таланттарын көрсөтүп, энелерге арнап ырдап, бийлеп, ат башы шайыр апалары атайын даярдык менен келишип, майрамдык маанай тартуулашты. Өзгөчө акын жана жазуучу Самара Насырованын чакан аңгемесинен алынган инсценировка келген коноктордун баарын ойго салды. Бул үй бүлөнүн эркеги Орукчан 2 жыл мурун Москвага барып, курулушта иштеп жүрүп, 5-кабаттан түшүп кетип майып болуп келген. Аялы болсо жылда төрөп, балдары жаш. Катар төрөлгөн ата-баланын түйшүгү, жеп ичкени, кийим кечеси Орукчан күйөөнүн дары-дармени аялынын мойнунда. Айласыздыктан 16-дагы улуу кызын кошуна эжеге кошуп, Москвага жөнөтүп жаткан кези. Абышка, сенин абалың бул болсо, 6 балабыз бар, 6 жерде ичем, жейм, окуйм деп турушат. Замандын түрү бул, эми кантебиз? Байбиче, буйруганын көрөрбүз. Мен да Орукчан болуп калдым. Кайдан жок, кантейин. Тиң комшубуз Гүлмиреже Россиядан келиптир. Биздин абалыбызды көрүп, зээни кейти. Бир камырды ун сурап киргем. Кызыңар чоңоюп калыптыр. Мага кошуп бергиле. Алып барып
жумушка киргизейин, силерге жардамы тийсин дейт. Мектепти бүтүп, жаш кыздар Россияда иштеп жүрүшкөнүн айтты. Сен менен кеңешейин дедим. Кандай дейсиң? Башкадан өлүп аткан жокпуз го. Кайда бармагалы? Бойго жеткен кыз болсо, барбайт эсака. Атакесай, жанымдан чыгарбайт элем го. Балдар чоңоюп келатат. Аш-баш дебей, окутабыз, узатабыз, сеп даярдайбыз. Биз буларды окутмак түгүл, нандар аңтаап жеп атабыз го. Менин ден соолугум болгондо силерди ушинтип жалдыратпас элем го. Антей, айлам гана жок болот койбу? Аталык милдетимди аткара албай, кызымды атам тааныбаган жерге иштеген жибергиче өлгөнүм артык эмес беле? Ошентип ары кетип, кери кетип атышып, акыры кыздын иштегени жибермей болушту. Айланайын кызым, колумдан келсе, канатыма капкылап, жанымдан чыгарбас элем го. Бөбөктөрүмдүн келечегин ойлосом, менде түндө уйку жок. Бизди багабыз деп жүрүп, атам жарым-жартылай оорукчал болуп калды. Менин да сени окутайын деген тилектерим бар эле кызым. Тилектеримди ташкап, мына мынтип сени алыска жиберген жатабыз. Алыскы жерге барасың. Эсиңде болсун. Акылдуу бол кызым. Эмгектен качпа. Акыркы үмүт сенде кызым. Бешиктен белиң чыга элек жатып, сени алыска жиберип жатабыз. Жап-жаш, эне сүтү кетелек кыз. Ири мегаполиске иштегени келди. Кошунасы алып келип жумушка киргизди. Жумушка киргизип, жарым айлыгын тамак аш менен жатаканасына кармап калат да, жарымын ата-энесине салдырат. Анткени менен жаш кызды жумуштан кийин да тындырбай, киргоогун жуудуруп, тамак ашын жасатып, кагып, силкип турат. Кыз баш көтөрбөй 1 жылдай иштеп жүрдү. Иштеп жүргөн мезгилде квартирага жаш жигит квартирант болуп келип калды. Бир бөлмөдө жашагандыктан ара чолодо саламдаша коюп, ашканада кошо тамактаныша коюп, экөө бири-бирине жакын болуп кетишти. Эжесинин кагып силккенинен жадаган кызга жигиттин мээримдүү сүйлөгөнү, анча-мынча эркелете мурдун чымчып, балмуздак көтөрө келгенине жагып, экөө күндөн күнгө мамилелери тереңдешип барат. Бул мамиле сүйүүгө айланды. Жаштык мастык торуна чалынды кыз. Сүйүүгө мас болду. Жигиттин бал сөзүнө алданды. Анын ким экени, кандай адам экени кызыктырбады. Жөн гана чын жүрөктөн берилип сүйдү. Ошентип жүрүп, боюна болуп калганын сезбей калды. Боюнда болуп калганын кошо алып келген кошуна эжеси байкап калат да, үйдөн уруш чыгат. Ал эми жигит ың-жыңсыз жоголот. Ыйлап сыктап, курсагын кучактап, не кылар аргасын билбей жүргөн кези. Өзүңдү курай десе,
Моğolun kursağa dedi ya, aksa içine atesel tarsayga dügreyim dese ya. Ay men var demesi mi senin şey? Ene tağa mene çok bilemen ya. Suyuculayım beni tağa. O ölüm dügreyim dese akbak dese. Ersine ölüp baratasın ya. Erizde. Emne var seni ya. Hayattan başıma uyuyor mu sen akbak dese ya? Kim bolayı? İçindeki. Atası kim ya? Tapkıdan hazır mağa bak. Apkelegen hazır asma. Akbak dese. Bu kanday neme ya? Bu ölüm dügreyim dese. Çalgıdan hazır bolmağa. Hayattan başıma ödüm bilmeyim onun için. Hayattan alıp geldim bilmeyim ya. Al telefondu. Hasan, altınım, al koyçum. Hasan bizde uşunday günge kalıp turbaçı. Oğuday ay, kanday günge tuş boldum. Hasan, men oylosam da balam da oyloçu. Hasan, o suyudun, ökörüzün suyuzdan jaralgan bala bu. Hasan, mınday kılbaçı. Sıktap жүрüp ay gününe жетti. Ay gününe жетip kız törödü. Kız töröp kayda barарын bilbey айланчыктап эжесинин үйүнө жаш баласын көтөрүп кайра келди. Alo. Ay bu kандай эле кыргызстандыктар акча эле сурай берсең, акча дейбечи. Не, Москвада акча жаап туруп я. Жоқ менде жоқ, болды, экинчи сурабагыла. Үйрөнүм туурайм десе. Ай. Эмне келдиң сен я? Балаңды көтөрүп ал. Мен сага келишпейм деп айтпадым беле үйгө я. Сен кандай нересиң укпаган? Ой, өлүмдү көрөйүн десе. Бул балаңды эмне кыласың я? Бул балаңды мен батыра албайм. Квартиранттарым келсе, өкөгөр аңкылдап отурсаңар. Көзүмө көрмө жогогунун. Балаңды таштайсыңбы, же бирөөгө бересиңби, менин эч кандай ишим болбосун. Чыгып кетти азыр үйүмдөн. Бас, мен сага көргөзөм азыр жолду. Кечке сендиректеп жүрүп, кайда барарын билбей, акыры баланы таштайм деген чечимге келип, күүгүн талаш балдар ойногон аянтчада көз жашын төгүп отурду кыз. Акыры бар күчүн жыйнап, жаңы төрөлгөн көдөктү таштамак болуп, ыйлап отурду. Мурда бир башын корголоп жүрсө, эми наристеси менен, эки баш менен кайда барат? Эч жерге батчуда эмес. Айласын таппай, жүрөк этинен жаралган баласын бир жерге таштап, андан кутулуунун жолун ойлоду. Башка аргасы калган эмес эле. Кудайдын алдында түзөлгүс күнөөгө батып, пенденин алдында бети чиркөө болуп калганын сезсе да, тобокелге бел байлады. Жүрөгүм ыжыгыла, ичинен кан өтүп турса да, ушул ишти кылмак болду. Эл жок, ээн жер издеди. Кудай-ай, кантип таштайм сени. Сени таштагыдай эмесмин. Кудай-ай, о Кудай, ушундай күнгө туш боломбу? Ушундай күнгө чыдагыдай эмесмин. Эл журт эмне дейт? Кантип багам? Ачкадан өлтүрүп алгандан көрө, бирөө жанын багып алып, балдар үйүнө таштаганы оң беле. Же, балага зар болгон адамдар асырап багып алганы оң беле. О Кудай. Кайда барам? Өзүм аран жүрүп төрөдүм. О Кудай. Эмчек сүт, сүтүмө тойгузуп балкылдатып эмиз албайт окшойм. Анткени мен алсызмын, айласызмын.
жеңил ойлуу, алсыз апакеңди кечире көр кызым. Кечире көр, кечир кызым. Наристе менен өзүңдөн өзүң сүйлөшүп атасың. Мен айтчы мага, эмне ушунчалык башка иш түштү, айтчы. Мен бир жардам бере алармын, айтчы. Кеч да кирип калды, суук да түшүп калды айланайын. Айта кой. Алайын эжеке, мен алсызмын, айласызмын. Бир канатым кыркылган кушмун. Бир балага алданып, акмактык кылдым. Боюмда болгонун угарзамак качып кетти. Ал баланын үй бүлөсү бар, баласы бар, бала экен. Жаштык кылып, мастык кылып, өз убагында аборт кылдырганды да билбептирмин. Эжекемдикинде жашайт элем. Эжекем төрөп келгенде үйүнө киргизбей кууп чыкты. Барар жерибиз жок, жер наныбыз жок. Бир айнам кетип, айнамды таппай турган убагым. Айланайын кызым, ыйлаба. Жаштык, мастык деп, бул жашоодо баардык нерсе алтын башка түшөт экен. 5 күнүң жарык болсо, 5 күнүң караңгы болот. Айланайын баардыгына чыдашыбыз керек. Ошон үчүн жашоо кызык болот. Капаланба. Москвада кам көрүү аялдар кеңеши бар. Ушинтип турмуштан жаңылган, ооруп, кыйналган жаш келиндерге, эжекелерге биз жардам беребиз. Айланайын кызым, ыйлаба. Сени жумушка да орноштурабыз, балаңды да багабыз. Азыр менин үйүмө барасың, курсагыңды койгузабыз, уктап турасың, жумушка орноштурабыз. Айланайын, жүрө кой, жүр. Эшик суукта болуп кетти, караңгыда болуп калды. Жүрө кой. Аял кызды үйүнө ээрчитип кетти. Мына ушундай көрүнүштөр мектеп жашын бүтүп, бойго жеткен кыздар турмуштун айынан миграциялык агым менен кошо чет жактарга иштегени барып, ошол инсценировкадай жагдайларга кабылышат. Натыйжада бойдон алдырышып, же болбосо наристесин таштап, кайра ишин уланткан учурларда дал ушул кам көрүү кыз-келиндер кеңеши колдоо алып, жардамын көрсөтүп келет. Тилекке каршы бул кеңеш түзүлгөнгө чейин канчалаган кыз-келиндердин маселелери чечилбей келген учурлар толтура. Кыргыз кыз-келиндери массалык түрдө чет өлкөлөргө чыгып иштеп келе жатышкандыгы миграцияда басымдуулук кылат. Бул маселе жогорку кеңеште да каралып, аны чечүүнүн жолдорун издеп, мыйзам долбоорлорун кабыл алган учурлар аз эмес. Кам көрүү кыз-келиндер кеңешинин ар бир мүчөсү бул кечеге атайын даярданышып, ырдап бийлеп, ал эми акын кыздар энелерге арнап ыр окушту. Андан сырткары келген коноктор кеңештин жетекчиси Токтакан Эсеновага белек бечкектерин беришип, куттукташып, мындан ары да ийгиликтерди каалашты. Билимдик жак статусубуз аябай төмөндөп баратат. Жаш кыздар көпчүлүгү жеңил болушуп, бузулуп кеткендер да болуп атат. Өзүбүздүн дагы кыз-келиндерибиз бар, баардык гана болбостон өзүбүздүн кыз-келиндердин шыгына жараша дагы, өзүнүн жөндөмүнө жараша дагы жогорку деңгээлде иштеп, жакшынакай иштерди алып барып аткан жекешкерлерибиз да көп. Өзүмдүн аялдар кеңеши, кам көрүү кеңешинен айта кетсек, биздеги жеке ишкерлерибиз, ар тараптуу ар кайсы ээлери, врачтар, ошол сыяктуу врачтар, мугалимдер, ар тараптуу кыз-келиндер бар. Ошол кыз-келиндерибиздин биз стимул берип, энекенибизди элге, журтка, ушу биз өзүбүздүн баягы энелик статусубузду, жүрөгүбүздөн чыккан оюбузду элге жеткирүү, билгизүү максат эле. Ороз айында биздин Токтакан эжекебиз ушунча элдин башын бириктирип, ушунча аялдарды команда түзүп, ачылган коомуна биз аябай сүйүнөбүз. Ошондуктан деген бүгүн биздин деген кичине болсо дагы салым кылайлы деп биз кичине спонсорлук жардам бердик колдон келишинче. Ошондой эле мен айтып берет элем, ошол бизде деген аябай көп бизнесмендер көп, бизден иштеген агаларыбыз, акчасы көптөр. Ошолорго кайрылат элем, ушундай биздин ушундай коомдорго, спортторго
акчаларын влаштетип, биз бири-бирибизге жардам берип, бирөөнүн жерине жүргөндө эми биз ар дайым кыргыз элине бири-бирибизге жардам берип жүрсөк жакшы болот деп ойлойм. Бүгүнкү кечени уюштурган Токтокан эжеге чоң ыраазычылык. Жана ошондой эле бүгүнкү энелер күнүнө энелерибиз аман болсун, башынан ак элечеги түшпөсүн, жана ошондой эле төрүбүздүн көрк болуп жүрө берсин. Бөтөн жерде жүрөбүз, ушу энелерибиз аман болсун, тынч болсун, оорубасын, оору сыркоодан сактасын Кудайым. Токтокан эжекебиз ушул жамааты менен аман болсун. Ар дайым ушундай жакшы иш-чараларды өткөрүп, ийгиликтерге жетише берсин. Токтокан эжекебизди биз көп жылдан бери эле билип калдык. Ушундай активный, жакшы иштерди алып барып жүргөн уюшумдуу эже. Ушул ынтымагынан жазбай, ушундай ишмердигинен жазбай, кыргыз үчүн, мына Москвадагы аялдар үчүн күйүп, эмгеги элге сиңире берсин демекчимиз. Бүгүн аябай сонун иш-чара болуп жатат. Эмнелер күнүнө мына кам көрүү, аялдарга кам көрүү коому жакшынакы уюштуруп жатышаттар. Биринчиден энелердин бардыгы ден соолук, иштерге ийгилик, ар дайым энелер бар болсун. Эне бул кандай деп коет, бул биздин немебиз жашообузду агып турган булак туурабы? Энесиз эч ким кандай бул даражага эч ким жеткен эмес, жетпейбиз дагы. Бул жерде отурган баардык энелердин бүгүнкү майрамы менен чын жүрөктөн куттуктаймын. Бардыгы ден соолук, үй бүлөлүк бакыт, эч качан эненин көзү жаштабасын. Ушунчалык духовный сонун энергия алдык да, эмне үчүн дегенде биз баарыбыз энебиз, энелер майрамыга арналган ушундай сонун концерттик программага аябай ыраазычылык билдиребиз. Токтокан эже Азамат ушунчалык ыраазы болуп, иштерин ийгилик каалап кетем. Толкундан кээ бир жерлерди ыйлаган болсок, кээ бир жерде сүйүнүп, жыргап, алаканча чабып турдук. Ушул иш-чара, уюштурулган иш-чаралар дагы деле көптөн боло берсин, элге жакшылыкты тартуулаган коомдордон болуп жүрө берсин. Бул коомдогу кыздардын аракетчилдиги, алардын өз ишине берилгендиги, өздөрүнүн жумуштары болгонуна карабастан, чыгармачылыкты, ушундай кам көрүү үчүн жасаган аракеттери, кыз келиндерге кол сунган жардамдары өтө жакшы, жогорку деңгээлде экенин байкап, аябай кубанып, сүйүнүп отурабыз, колдойбуз. Биз дагы жардам колубузду сунганга даярбыз. Булар менен биргеликте азыр бир инсценировка көрсөтүлдү. Ошол жаш курактагы кыз баланын мигрант катары келип, бул турмуштун татаал оош кыйыстарына чыдабастан кайрылууга, сынууга, турмуштук мүчүрүштүктөргө жана оор, бир жагынан кайгылуу, бир жагынан өтө кыргыз эли үчүн деле жаман десек болот. Ушундай акыбалда калган тагдырлар жок эмес чындыгында. Турмуштан алынган инсценировка болду. Ой баттым кыйла, ушуну көргөндөн кийин ушул кыздарыбыз качан гана өзүн коргоого даяр болгондо, өз укуктарын коргой алган мезгилде, эмгекке трудоспособный деп коебуз го, ошо эмгекке жарамдуу болгон убакта, өздөрүнө жакшы бекем тура алган маалда келишсе, үй бүлөлүү болгондо келишсе деле каршы эмес элем, же болбосо бет туугандарынын, ата-энелеринин карамагында бирге болсо жакшы эле деп ойлойм да. Себеби бул деген чындыгында Москва өтө чоң мегаполис, жаман да, жакшы да, ар кандай адамдар бар, ар түрдүү улуттагы, ар түрдүү психологиядагы адамдар бар дегендей. Ошон үчүн ушул кыздардын ушундай жолго түшүп, ушул турмуштук сынууларга кабылганы мен үчүн өтө ойго баткан маселелерден деп ойлоп калдым да өзүмчө. Арине, эне бар үчүн биз барбыз. Аалам бар, адам бар, турмуш бар, жашоо бар. Сиз жана биз бир кичинекей тамчы суудан эненин денесинен кыймылга кирип, бир бурда меттен чоңоюп адам болгонбуз. Бул үчүн эң биринчи энелерге карыздарбыз. Кыргыз Республикасында 2012 жылдан бери май айынын 3-жекшембиси энелер күнү катары белгиленип келе жаткандыгы жалпы кыргыз журтчулугуна маалым. Эмесе энелер күнү менен бүгүнкү салтанатка катышып турган жалпы энелерди Ары Дүйнө Адабий клубунун атынан кызуу куттуктайбыз. Урматтуу апалар, ар дайым төрүбүздүн көркү, улутубуздун сыймыгы болуп жүрө бериңиздер. Бүгүнкү күндүн эмесин чагылдырып жакшы концерт, жакшы сценалык
оюндарды көргөзсө, ушундай мероприятиялар тез болуп турсун. Канча адамдар чарчап, кыйналса дагы ушундай сонун нерселерди өткөрүп атышат. Токтакан ишиңе ийгилик, ар дайым ушундай иштердин жөрөлгөсү болуп, бизде жардамчысы болгонго аракеттенебиз. Аябай ыраазы болдум. Өкүлчүлүктө чакырды эле официально ушу шайыр апаларды. Биз болсо Москва жергесинде биринчи жолу уюшулган шайыр апалар долбооруна катыштык элек. Ошо Ат-Баш районунун шайыр апаларыбыз. Чоң рахмат, ушундай кечелерге сөзсүз катышып турабыз. Колдойбуз ушундай аялдар коомун. Бири-бирибизге жардамчы бололу, жакшы нерселер жүрөлөр болуп турсун. Мен дагы 4 баланын энесимин. Мен да ушундай ушул жакта кыздарым менен, балдарым менен жүрөм. Ылайым мен жаштарга каалайт элем, ыйман, ырыскы, жашоодо бардык нерсе, ар бир нерсеге алданып калбай, ушу жаштарга көп айтат элем, ыймандуулукту тилейт элем балдарга. Токтогон эсене мына ушундай бардыгыбыздын башыбызды кошуп, ушундай уюмду уюштуруп, атканыңа аябагандай чоң рахмат, сыймыктанам. Биздин айымдар ар дайым ушундай алгалап, өсүп, ушундай иш-чараларды көпкө өстүрө берсин. Иштерине ийгилик каалайм, эзголуктары болсун. Мындан ары дагы көп иш-чараларды өткөрүп, көп жардамдарды, кайрымдуу иштерди кыла беришсин. Кеченин аягында келген конокторго Камкөрү кыз-келиндер кеңеши ооз ачырып сыйлашты. Мадина Жапарова, Бактыгүл Алымкулова, Гүлдесте Капарова, Супара каналы, Москва шаары, 2019 жыл.